ortamızdı. Bugünkü günde Баткен облусунда жалпы 97 дарыгер жетишсиз. Мындан улам калктын саламаттыгына кам көрүүдө айрым ооруларды дарылоого мүмкүнчүлүк жок. Бейтаптар Ош же Бишкек шаарына барып дарыланууга аргасыз болушат. Баткен шаарындагы облустук ооруканада дарыгерлердин жетишсиздиги көйгөй болуп жаткандыгын башкы дарыгер билдирди. Нейрохирургия деген операция бизде жасалбайт, себеби дегенде отделение өзү жок да. Анан кийин Емебизде нейрохирургия, сосудисти отделение, сосудисти хирургтар жок да, ошолор жетишпейт. Андан сырткары бизде мына биз дагы аракет кылып туруп ошону ачайык деп атабыз кардиологияны. Кардиологиядагы ачып алсак, биздин ошол больнойлордун баардыгы эле мына Ош тарапка кетет да, Ош тарапка кетет. Аймактагы калктын саламаттыгына кам көрүү жана дарыгерлердин тартыштыгын жоюу максатында 2022 жылы президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен Баткен шаарына Иса Ахунбаев атындагы медициналык академиянын окуу жана дарылоо комплексинин курулушу башталган болчу. Учурда курулуш 70% аяктап калган. Баткен шаар мэриясы тарабынан медициналык академиянын корпусун курууга 1 гектар 26 сотто жер бөлүнүп берилген. Андан сыскары жатаканасына студенттер үчүн жатаканасына 30 сотто жерди ушул эле аймактан жакын жерден бөлүнүп берилген. Бүгүнкү күндө ушул корпус мына көрүп атасыздар 3 этаждык эме здание. Балким мен эми технический жагынан айта албайм, но 70% эмеси жумушу аткарылып калды дегендей көрүнүп турабыз да баалар. Медициналык академиянын окуу дарылоо комплексинин курулушу жогорудагы көйгөйлөрдү чечүүгө мааниси зор. Мындан сырткары медициналык билим алууну каалаган жаштар үчүн да чоң мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат. Буга чейин Борбордун алыстыгынан шарты туура келбей дарыгерлик кесипке кызыкканы менен башка кесипке окууга аргасыз болгондор да жок эмес. Биринчи кезекте ушул жердеги окуу жайдан биздин өзүбүздүн жарандар, өзүбүздүн балдарыбыз мектепти бүткөндө окуганга чоң шарт түзүлөт. Экинчиден бүткөн окуган студенттерге, анан ошондой эле ординаторлорду бул жерде биздин клиникалык базада окутуп, үйрөткөнгө дагы абдан чоң шарттарыбыз бар. Ошондой эле бул жерде калып иштегенге ушул жерде биздин баягы кемчиликтерди, баягы жетишсиздиктерди дарыгерлер жетишсин толук мүмкүнчүлүк бар деп эсептейбиз да. Бул борбор көп профилдүү дарт аныктоочу жана дарылоочу стационар катары курулат. Бейтапкана заманбап жабдуулар менен жабдылып, рентген кабинети, ультрадобуштук изилдөө аппараттары менен камсыз болмокчу. Ошону менен бирге 200 орундуу конференц-зал, дагы 200 орундуу студенттик жатакана жана 500 кишиге ылайыкталган күндүзгү дарылоо жайы салынат. Медициналык академиянын имараты ушул жылы пайдаланууга берилүүсү күтүлүүдө. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.